Маданият министрлигинге Абдулла Смалдыбаев атындагы опера жана балет театрындагы жаңжалды иликтеген комиссия ишин жыйынтыктады. Учурда иликтөөнүн кортундусу даярдалып жатат. Бул туурасында маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясат министрлигинин басмасөз борбору билдирди. Иликтөөнүн жыйынтыгы чыккандан кийин расмий маалымат берилет. Аталган комиссия опера жана балет театрындагы чуулгандуу ишке байланыштуу түзүлгөн. Театр кызматкерлери 6 мартта көрүүчүлөр келгенден кийин сахнадан чыгуудан баш тартып, орусиялык артисттердин коштоосундагы Аккуу көлү спектакли үзгүлтүккө учураган. Биринчи жолу спектаклдин үзгүлтүккө учураганы коомчулукту өзүнө бурдуруп, артисттер коммерциялык спектаклдерге бекер катышаарын айтып, эмгек акы төлөөнү талап кылышкан. 10 мартта вице-премьер-министр Артём Новиков театрдын жетекчиси артисттер менен жолугуп, маданият министр Министрлигине артисттердин маянасын жөнгө салууну мыйзамдын негизинде иштеп чыгууну тапшырган. Ал эми артисттердин маселеси бүгүн жогорку кеңештин жалпы жыйынында көтөрүлүп, вице-спикер Аида Касмалиева театрдагы жаңжалды иликтөө үчүн депутаттык комиссия түзүүнү сунуштады. Ал жерде россиялык балет, россиялык артисттерден биздин артисттер кем калышпайт таланты боюнча. Бирок алар келгенде билет кымбат сатылат дагы, алардын айлык акын ар кале ошол бойдон бийлей бересиңер дейт дагы, сахнага баардыгын чыгарышат, бийлешет, бирок бир дагы мына трудовой договорлорун караш керек. Ошол театр дагы отдел кадров эмне менен алектенип атат, бухгалтерия баардыгын карап, эсеп палатасы, азыр Финпол жоюлуп кетти, бирок тиешелүү органдар баардыгын 2-3 жылда эмне болуп атат? Улам эле ушул театрыбызда жаңжал чыгат, улам эле. Биз албетте, мисалы үчүн мен жетекчилик кетсин, же болбосо дагы бир ушундай чараларга каршымын. Себеби дегенде ал абалды өзгөртпөйт. Абалды эмне өзгөртөт? Ошол биздин руханий байлыгыбыз, маданий кызматкерлер талап кылган өзүнүн акчасын бергиле жана ошол театрда иш жакшы жүрсүн. Ал эми артисттердин айтуусу боюнча алардын маянасы 8-9 миң сомду түзөт. Бийлегенге кийген бут кийими 110-120 доллар турат.